Тыңдап оролайынчы, балам, сени. Бейбаш бала, бейбаш бала, бейбаш бала, бейбаш, бейбаш бала, бейбаш, бейбаш бала, бейбаш. Тушооңду кесейин, ала жипти чечейин, куттуу болсун кадамың сенин. Кичинекей медерим, тегеренип кетейин, аман болгун, карагым менин. Тай тай балапаным, кас кас, келечекке карай кадамыңды бас. Айланайын, бас, бас, кубандырып баарын, өмүр жолун байкап кадамыңды бас. Камкор болуп калкыңа, алгалай бер, талпына, кадамдарың турсун тыйылбай. Атаң, апаң жетелеп алып келет бөпөлөп, чуркай берген дайын жыгылбай. Тай тай балапаным, кас кас, келечекке. Жакшынакай наристенин жээнтек тоюна келген жалпы коноктор, кош келипсиздер! Бүгүн өзгөчө күн. Нарын менен Гүлизанын үйдө, үй бүлөсүндө, жан дүйнөсүндө бир чоң кубаныч. Анткени көптөн күткөн, ыңаалап жарык дүйнөгө келген Нур Муса деген татынакай наристе аяларды жаңыртып, жарык дүйнөгө келди, ата энесин кубантып. Бүгүн сиздерге окшогон жакшы санаалаштарым, жакшы бир баардык бир туугандарын чакырып, ак дасторконун жайып, кыргыздын жакшынакай салтын улап, кыргызыбыздын жакшынакай наркын улап, жээнтек той өткөрүп жатат. Ошондуктан, ардактуу коноктор, баардыгыңыздарды чын жүрөктөн кубануу менен жээнтек тойго кош келипсиздер дейли. Ардактуу коноктор, сиздерди бир сонун кол чабыңыздар менен той ээлерин чакырып алалы. Нур Муса уулубуздун атасы, тойдун ээси Нарын мырзаны, ошондой эле апасы Гүлиза айымды кол чаап турсаңыздар жана булардын татынакай кыздары Айбийке, Нурбийке, Аруна деген кыздарын кол чаап коюңуздарчы. Мынакей, жарык дүйнөгө кичинекей Нурмуса келди. Баланын баягы төрөлгөнүнө эмес, турганына сүйүнөлү дейт. Бешик болсо бекем болсун, өмүрү узак болсун, келечеги кең болсун. Сиздердин берген баардык баталар кабыл болуп, Аллахым өмүрүн узак кылып, бул жашоодо баардык жакшы күндөрүнүн баардыгын ата энеси менен, бир туугандары менен кылсын. Кол чаап коелу, той мубарек болсун! Бүгүнкү жээнтек тоюбуздун негизги үй бүлөлүк каармандары мына ушулар. Мына бүгүн бир жаңадан төрөлдү, бир мейли бир санага көбөйдү. Бакытым деп балкып өкүлөп, ата энеси кубанычка бөлөндү. Кубанычыңар түбөлүк болсун, тоюңар маарик болсун, уулуңардын боозу бекем болсун. Ардактуу коноктор, албетте, тоюбузду аксакалыбыз менен, апаларыбыздын ак батасы менен, аталарыбыздын ак тилеги менен баштаган салтыбызды бузбайлы. Келиңиз анда, мына ошо татынакай Нурмусанын чоң апасы Маралкан апаны чакырабыз. Ошондой эле алыстан келип отурган, Мичке сай жергесинен келип отурган таятасы Дулан таятаны чакыралы. Келиңиздер. Балдарым. Жакын ала бериңиз, жакын ала бериңиз. Аябай толкунданып атам, балдарым. Неберемдин ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Жакшынакай жаркылдаган замандын ээси болуп, келечекте бактылуу болсун. Ашып ашып келип отурасыз, Кетмен-Төбө өрөөнүнөн келип отурасыз небереңиздин тоюна. Кош келипсиз, сөз сизде. Рахмат. Ассалому алейкум, агайын журт, калың калк, урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Нарын, Гүлиза, тоюңар табылгансын, балам. Дайыма дасмалыңар жакшылыкка жазылып, ушу бүгүн тилек кылып, жентек той берип атасыңар Нурмуса небереме. Нурмуса неберемдин өмүрү узун болсун, өрүсү жайык, келечеги кең, ушу кыргызыма жараган жакшы азаматтардан болуп чоңойсун. Амин. Силерге каалоорум, балам, дагы тойдун артынан той болуп, дайыма жакшылыкка дасмалыңар жайылып, ынтымактап бирге болгула. Амин. Нурмусанын өмүрү узун болсун, кайры жолу тоюңар куттуу болсун, балам.